Урматтуу Алмаз Акунжанович, менин дарегиме Кара Суу районунун 30 Адыр айыл өкмөтүнүн жергиликтүү депутаттарынан жана ошондой эле жергиликтүү айыл тургундарынын атынан кат келип түштү эле. Кара Суу районунун 30 Адыр айыл аймагына караштуу Сабай Арык, Фархат, Чок, Кожомбак, Ош 3000 деген беш айыл бар. Беш айылдын биринде дагы бала бакча жок. Беш айылда жалпысынан ал жерде 600дөн ашык кожолук, 3000ден ашык адам жашайт. 2 жаштан 5-6 жашка чейинки бала бакчага бара турган балдардын саны 1000ден ашык. Ошого ал жерде бүгүнкү күндө абал оор. Тез аранын ичинде быйылкы 2024-жылкы капиталдык салымдар беренесинин титулдук тизмесине киргизсек, себеби ал жерде 30 сотка жер айыл өкмөт тарабынан трансформация болуп, баардык иш кагаздары дайын турат. Ошого, урматтуу Нурланбек Асанбекович, протоколдук тапшырма берип койсоңуздар.